Катуу сүйөмүн, жүрөктөргө себем тилдин үрөнүн. Кылым кезген карт тарыхты кадырлап, кыргыз тилден сабак берип келемин. Тилди сүйгөн Борбугулов агайдын бир тамсилин азыр айтып беремин. Мухтар Борбугулов, «Учканды унуткан карга». Мансап тийип каргага, башкарма болду бир чоң чарбага. Карганын сыры баарыбызга маалым, кимге бербек эле тарбия таалим? Ооба десең, ишти өздөштүрүп кете албаса, өзү анча маселе чече албаса. Туугандар, туугандар, бул биздин шорубуз, жетекчиден болбоду го жолубуз деп кейишти көпчүлүк. Бирок Какемди мактоочулар да, жактоочулар табылды. Охо, кожодой колдоо алынды. Тил деген чиркин кыйын да, кулаалуу сөз алды бир жыйында. Эгер айтсам чынымды, туугандар, бул Какем карга эмес эле, булбул. 6 ай жүрсөң арыбас, ташка талбас кадимки кара дулдул. Мына мен Какемди ушундай көрөм деп мактады кулаалы. Койфер болгон убагы. Муну уккан сагызган кеп баштады алыстан: «Туура эмес, туура эмес Кулаалын айткан сөзү. Какем булбул да эмес, дулдул да эмес, бүркүттүн нак өзү. Текөөрү темирден, тебишкени жеңилген. Бир жолку тебишти Будайыкта чейинген. Будайыкты теберди канаттары жайылып, типтигине сайылып, араң алып калбадыкпы, бул баарыбыз тең жабылып», — деп оозунан тамызып алды. Сакем каргага помощник болуп алды. Кеп кезеги Чакчага жетти. Ал минтип баштады кепти: «Туугандар, туугандар, туугандар, саламатта алды. Мындай кыраан 100 жылда бир жыралат, көз тийбесе эле болду», — деп Чакчыгай орун басарлыкка жетти. Ошентип өзүн өзү билип, өтүгүн төргө илип, баягы Какем тем турабы. Жөжөлөрдү тарууда терген убагы, жору көрсөң жабышкан, жоголоңду сагызган максатка жетти. Тепсеп жүрбегинди Чакчыгай чандая семирди. Кыскасы, бир күнү учам деп каргаң алыс учуп кетти жардан, анткени ал учканды унутуп калган.